Адам баласы кээде ушунчалык кыйынчылыктар, сыноолор, башына оор күндөр келген кезде эч кимди көргүсү келбей, эч ким менен сүйлөшкүсү келбей, ушунчалык жүрөгү сыгылып, кең аалам тар болуп калат экен да. Ошол учурда ушул дубаны окусун дейт: «Ла илаха илля анта, субханака, инни кунту миназ-залимин». Бул дубаны Юнус алейхиссалам деңиздин астында, киттин ичинде, киттин курсагында болгон кезде окуганда, Кудай Таала ошол киттен куткарган дейт. Куранда келет, астагфирулла: «Фастажабна лаху ва наджайнаху минал гамми ва казалика нунжил муъминин», дейт. Ошондой эле биз Юнус алейхиссалам ушул дубаны окуган кезде Юнус алейхиссаламды ошол кыйынчылыктан алып чыгып кеттик ошол дубанын берекесинен. Ошондой эле муумундардан ким эгер ушул дубаны айта турган болсо, ал кандай акыбалда, кандай кыйынчылыкта болбосун, аны сөзсүз ага жардам беребиз, аны ошол кыйынчылыктан алып чыгып кетебиз дейт.